Эгерде ошол биздин келин кыз келиндерге, анан жанагы жаш балдарга көңүл бурсак, анда биз туура коом түзмөкпүз деп ойлойм. Ооба, бул жерде мен ойлойм, мен башка подкасттарымда айтчумун да, мен өзүм гана өзүмдүн ден соолугума биринчи иретте көңүл бурушум керек деп. Андан тышкары, мен азыр ойлойм, өкмөт дагы бул жерге кызыктар болуш керек. Анткени эмне үчүн, мен ойлойм да, коланы ушундай жакшы көрүшөт баары тең. Реклама. Конокко барсаң, кола коюшат. Баягы Баткенге барганда биз ойлогонбуз, өрүктөн компот алып келели десек, кола койду. Ой, компот алып келип бергилечи десек, уят го дейт. Анан мен ошондо түшүндүм да, бул рекламанын күчү деп. Күчү. Кандай сонун реклама кылышат, кандай көп акча коротушат. Мен билем, ал зыян экенин, мен ичким келбейт, бирок мен да ичким келип кетет ошол рекламаны көрүп. Анткени ал да өзүнчө бир индустрия. Индустрия, искусство өзүнчө.